Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Дал ушул кара жоргону жарнама кылабыз. Орусиянын номери менен белгилүү кара түстөгү 210 Мерседес Бенз автоунаасы сатылат. Чыгарылган жылы 1999-жылы чыгарылган. Абалы аябагандай жакшы, алмашуу жолдору каралган. Кимде ким алмаша турган болсо, Матиз автоунааларына алмашат. Баасын дагы болсо мен сиздерге кошумчалап айта кетем. Алдыңкы жана арткы көрүнүштөрү, сырткы көрүнүшү, капталдары баардыгы таза, урулган эмес. Ички салону дагы мыкты, идеальный форматта. Унаанын негизги баасы 200 000 сом, кеми бар айтылыш суммасынан. 99-жылы чыгарылган, алмашуу жолдору каралган Мерседес Бенз 210ду жарнама кылып жаткан учурубуз. Ардактуу көрүүчү, ардактуу замандаш, эгерде унаа жаккан болсо, байланышыңыздар. Телефон номерлерин калтырып коебуз, ээсинин, чалып алсаңыздар болот. Абалы аябагандай жакшы. Тез Жарыя каналы мына ушундай унааларды жарнама кылабыз, арзан, арзан, сапаттуу, сиздер үчүн. Андыктан бизге жардама бериңиздер. Ассаламу алейкум, Тез Жарыя.